Кыргызстандын президенттигине талапкер болуу үчүн борбордук шайлоо комиссиясына арыз жазгандардын бири мурдагы экономика министринин орун басары Элдар Абакиров. Элдар мырза, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Мына сиз дагы Кыргызстандагы 60'тан ашык жарандын бири катары борбордук шайлоо комиссиясына президенттикке ат салышуу ниети менен арыз жолдодуңуз. Азыркы учурда бул мындай сандагы адамдардын арыз бергендеги коомдо талкуу жаратып, айрымдар олуттуу мамиле кылбагандык катары санап жатат. Сиз кандай ниет менен, эмне максат менен президенттикке ат салышууну көздөдүңүз? Өз үстөндө кыскача айтып кетсек, мына биз 98 Кыргызстандан кеткенбиз сыртка окуганы. Күн бияктан жумуш таппай ошо жакта иштеп калдык. Эми ошо студенттик кездин акыркы курстарынан баштап эле өз үстүнө өлкөбүз үчүн күйүп аттык. 2005'ти көрдүк, 2010'ду көрдүк, акыркы 10 жылды көрдүк. Анын ичинен ошо Роза Отунбаевдин президенттигин, кийин Атамбаевдин, кийин Жээнбековдун. Эми сырттан көргөн, башка өлкөлөр жөнүндө окуганыбыз ушул кандайдыр бир биздин шарт талаптарга ойдогудай жооп бербейт атта, ойдогудай өлкөнү кура албай атабыз, ойдогудай кадрлар келбей атат. Анан эң негизги максат ушул өзүмдүн колдон келген салымында биз да салып, биз да татыктуу кадрларды ошо Кыргызстандын билигине алып келип, ошол аркылуу өзүбүздү, өлкөбүздү өнүктүрөлү деген эле ниет эң негизгиси. А эмне себептен ушул жолу сиз кайсы бир деңгээлде ошол президенттик шайлоодо шайланып келүү мүмкүнчүлүгүн көргөндүгүңүз үчүн ат салышууну чечтиңизби, же болбосо башка бир себептер барбы? Менде бир канча ниет бар, бир канча себеп бар. Анын ичинен биз быйыл катышып аткан бул 3-чү шайлоо. Биз ушул март, апрелдерде жергиликтүү кеңештерге катышалы деп жакшы аттанып бир топ команда менен иштегенбиз, бирок тилекке каршы либерал демократиялык партия менен илдетинен кыргыз либерал демократиясы партиясы менен тилекке каршы ал шайлоо болбой калды. Коронавирус илдет себебинен карантин жарыяланып, андан кийин жогорку кеңешке аттандык. Бүгүнкү күндө бир топ командабыз бар. Ошол биздин топ команданын дагы негизги ортосунан кеңешип чыгарган чечим ошол бизди шайлоого аттансын деп ушундай чечим чыкты өз арабыздан. Бул кеңеш аркылуу болду деп да айтсам жаңылбайм. Команда деп эмне, кайсыны айтып жатасыз? Сиз буга чейин Атамекен партиясынын тизмесинен жогорку кеңештин шайлоосуна катышкансыз талапкер катары. Демек Атамекен партиясынын атынан деп тактасак болобу? Жок, бул өзүбүздүн атыбыздан чыктык. Команда деген ушул канча жылдан бери чогулган биздин идеялаш, ушул шайлоолордо чогуу иштеген балдар. Кыргызстандын бир топ бир 20 чакты аймагынан өзүбүздүн команда балдарыбыз бар. Ошолордун кеп кеңеши менен биз чыкканга, шайлоого аттанганга чечим кабыл алдык. Мына сиз айтып атпайсызбы, Кыргызстандын учурдагы абалына канааттанбагандыгы үчүн президенттик шайлоого ат салышууну чечтим депчи. Ал эми Кыргызстанды учурдагы абалдан чыгаруу үчүн сизде кайсы бир конкреттүү план барбы? Эгер план бар болсо, эмнелерди камтыйт? Бизде план, программа бар, команда да бар ошону ишке ашыра турган. Бирок тилекке каршы азыр аны айткан туура эмес болуп калат, анткени мыйзам чегинде агитация 12 декабрдан баштап жүрө баштайт. Ошондуктан ошондон баштап биз элге жеткизе баштайбыз ал программаны буюрса. Бирок мен анда суроону башкача сурайынчы. Сиздин башка талапкерлерден, башка эми талапкер болуп катталуучу адамдардан өзгөчөлүгүңүз, артыкчылыгыңыз эмнеде? Менин жеке артыкчылыгым эмне үчүн мен салым кыла алам деп ойлойм, анткени биз сырттан окудук. Кесибибиз ошол IT тармагында физик, математик катарында окудук. Экономика, финанс тармагында окудук, бир топ жыл иштедик. Андан тышкары 10-15 жылга жакын ишкерлик тажрыйбабыз бар. Улуттук банкта эксперт кеңешчи болуп да бир жылдан ашык иштедик. Экономика министрлигинде орун басары болуп, мамлекет кызматында даамын татып көрдүк. Ошонун баары чогулганда менин оюмча менин тажрыйбам Кыргызстандын өнүгүшүнө бир топ салым алып келет. Анан биз экономист, практик ишкер катары биз сөз түрүндө эмес, иш түрүндө көргөзөйүн деген бир топ пландарыбыз бар.
Бирок ошол учурда азыркы олку-солку оор абалда Кыргызстанды кайсы бир кризистен чыгара турган бир лидер керек деп айтып жатышпайбы? Туура айтасыз, ошо кризистен чыгара турган лидер керек. Биз негизи мен өзүмдү кризис менеджер деп эсептейм. Кайсы бир кызматтарда болбосок, башка компанияларда иштебесек, өз үстүн ишканаларда болбосок, бир топ кризистерден ийгиликтүү чыгарганга тажрыйбабыз бар. Мен ойлойм, биздин өлкөбүздө дагы кризистен чыгарганга дагы биздин дараметибиз, тажрыйбабыз, билимибиз жетет, буйруса. Бирок ошол учурда билим, иш тажрыйба менен бирге эле саясий салмак, саясий тажрыйба керек экендиги дагы бул мындай четке кагылгыс нерсе да. Бүгүнкү күндө мына Кыргызстандагы акыркы кырдаалды, саясий абалды, шайлоонун алдындагы абалды эске алуу менен шайлоодо жеңишке жетүүгө болгон ишеним канчалык сизде? Ишеним бар. Анткени мен ойлойм, биздин коом, биздин кыргыз эли, кыргызстандыктар куру сөздөн тажап, чыныгы практиктерге муктаж болуп калды. Албетте бизде биринчиден туруктуулук керек. Туруктуулук бул тартип, бул тынчтык. Ошонун аркасы менен экономика керек. Экономика бул элге жумуш орун түзүү, элдин күнүмдүк жашоо абалын жогорулатуу, жакырчылыкты азайтуу, ошонун үстүнөн иштей турган бир топ практикалык адамдар керек. Бизде албетте анын баары бар. Ошол эле учурда мына азыр президенттикке аттанган адамдар үчүн өлкөдөгү акыркы абал болуп жаткан окуяларга карата так позициясы маанилүү. Маселен, ошол эле конституциялык реформа, мамлекетти башкаруу системасы деген өтө принципиалдуу маселелер бүгүнкү күндө күн тартибинде. Сиздин көз карашыңыз кандай? Мен көз карашым эми дүйнөдө президенттикте өлкөлөр бар, парламенттикте өлкөлөр бар, аралаш система да бар. Ал себептен бир чоң ийгилик же бир коллапс болуп кетиш ыктымал эмес, бирок биз Кыргызстанга эмне жарашат деген суроо жаралып атат. Биз Акаевди көрдүк, Бакиевди көрдүк, Атамбаевди көрдүк, Жээнбековду көрдүк. Ошол жерде эң негизги маселе Акаев ушул бир учёный физик болсо, илим докторлору болсо, Бакиевди деле ушундай жакшы киши деп айткандар бар. Атамбаевди айтат, ой, сонун киши, ал деле ачык ак сүйлөйт, түз жүргөн киши деп деле. Жээнбековду деле мына намаздуу, нияздуу деп жакшы, бирок эң чоң көйгөй эмне болуп атат? Ошол адамдардын тегерегине чогулган адамдар мындай дубал куруп салып атат дагы. Шеф сиздики туура, көчөдө баары жакшы, эл сонун сизди мактап атат деп отуруп, булар ошол дубалдын артынан бул адам сокур болуп, реалдуу ситуацияны, абалды көрбөй, акыры революция болуп кетип атат. Биз муну канча жолу көрдүк. Демек бир адам башкарган система, президенттик система бизге жарашпайт экен Кыргызстанга тилекке каршы. Менталитетибизге да бир кандайдыр бир туура келбейт экен. Эң туура система бизге бул мен парламенттик система деп эсептейм. 5-6 октябрдагы окуялардан кийинки сунушталып жаткан конституция деги эле багыт алып жаткан бийлик башына келгендердин риторикасындагы сөздөргө карата, билдирүүлөргө карата сиздин мамилеңиз кандай? Эми бул кайра эле биз эски тырмоону басып аткандай болуп атабыз тилекке каршы. Убакыт жоготобуз. Анан бир топ тескери дагы бир топ кесепеттер болуп кетиши мүмкүн. Мен азыркы конституцияны чыгарып алатканына да юристтер айтып атат, бир топ мен урматтаган юристтер. Биринчиден азыркы жогорку кеңештин бул конституцияга өзгөртүү киргизги укугу жок. Жанагындай диктаторлук система киргизүү, түшүнүксүз бир курултай системасын киргизүү, ал жерде жанагындай 2200 канча киши курултайга келет дейт. Ал кишилер кайдан келет? Аларды ким шайлайт? Курултай болсо анда парламент эмне кереги бар? Бир топ мындай логикалык суроо пайда болот ар бир жаранда. Ошон үчүн мен айтат элем, биз ошо парламенттик системаны эле аягына чейин бышырсак, Кыргызстан жакшы өнүгүү жолуна чөт деген ойдомун. Мына сиз өзүңүз практик, прагматик, адис катары сыпаттап жатасыз. Бирок буга чейинки шайлоонун жыйынтыгын эске алганда сиз атсалышкан Атамекен партиясы 7% чекке жетпей калгандыгы белгилүү. Мына ушундай колдоону эске алуу менен
мындай президенттик шайлоодо канчалык деңгээлде ийгиликке жетүү жөнүндө сөз кылса болот? Мен ойлойм, биздин элибизге көбүрөөк туура сунуштарды, туура идеяларды жеткирсек, мындай айтканда аң сезимди ойготсок бир топ элдин, элдин колдоосуна биз ээ болобуз. Анан бул анын аркасы менен жеңишке да буйруса ээ болобуз деген ойдобуз. Эң негизги жумуш ушул. Эл менен иштеш керек тыгыз, элге түшүндүрүш керек. Анан жанагындай кууру сөздөргө мындай караңгылыкка батып кетпешибиз керек. Албетте ач курсак менен ток курсак бири-бирин түшүнбөйт деп айтат. Ошон үчүн бул жерде ток курсактарга да айта турган сөздөр бар. Эгер кайсы бир колунда бар, билбейм, байлар, ишкерлер жана башкалар болсо, алар салыкты таза төлөп, жанагы жетим, жесир, инвалид, кыйналып жашагандарга ошол салыктар аркылуу туура жардам берилиш керек. Жанагы бюджетке түшө турган акчалар, салык, бажы төлөмдөрдү толук түшүрүш керек жана ортодо ошол акчаны урдаган, ар кандай схеманы колдогон коррупционерлерди тазалашыбыз керек. Анан ошо бюджеттен акча таратылган системаны дагы адилеттүү түрдө урдалбагандай кылып, адам факторду жокко чыгарып, акча да таратылса, мен ойлойм, эл ушунун баарын эске алып, практиктерге, экономисттерге туруктуулукту жараткан кандидаттарга добушун берет деп ишенем. Мына мен жогоруда белгилеп өткөндөй, Кыргызстанда президенттик шайлоого ат салышам деген ниет менен 60'тан ашык адам арыз берди. Бүгүнкү күндө борбордук шайлоо комиссиясы алардын канчасын каттары белгисиз. Бирок ошентсе дагы бул аракетти айрымдар өзүн көрсөтүү, өзүн элге таанытуу максатында гана колдонулуп жатат деген сөздөр болуп жатпайбы? Сурайын дегеним, сиз шайлоонун аягына чейин баруу ниетиңиз барбы? Же кайсы бир талапкерлер менен биригип, позициясы, көз карашы дал келген талапкерлер менен биригип кетпейсизби? Бул шайлоодо буйруса аягына чейин баралы деген ниетибиз бар. Албетте күн сайын тынбай иштеп аракеттенсек убакыт көрсөтөт. Бирок негизги бул жашоодо мен баарын кылып ийем, кыйратып ийем деген менде андай амбиция эч качан болгон эмес. Эгер күчтүү адамдар болсо, албетте биздин принциптерге туура келген биз колдогонго даярбыз, бирок бул шайлоодо буйруса аягына чейин чыгабыз. Бүгүн тилекке каршы мен көргөн жокмун. Түшүнүктүү. Элдар мырза, чоң рахмат сизге. Ишиңизге ийгилик.